9-апрелге саат 8ге болгон коронавирус боюнча өлкөдөгү абал боюнча маалымат берип кетейин. Бүгүнкү күндө жаңы 10 учур катталды. Бишкек шаарында бирөө, Ош областында бирөө, Ош шаарында үчөө, Жалал Абад областында бешөө. Жалпысынан Кыргызстанда катталгандардын саны 280ге жетти. Анын ичинен Жалал Абад областында 86, Ош областында 98, Чүй областында 7, Баткен областында 4, Ош шаарында 36, Бишкек шаарында 36, Нарын областында 10, Ысык Көл областында 3. Тилекке каршы, медициналык кызматкерлердин ичинен 34 учур, анын ичинен эки жаңы учур катталды. Катталгандардын ичинен 147си аялдар, 133ү эркектер, а жаңы катталган учурлардан үч аял, жети эркек.